Ассалам алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан биздин мекендештер. Мекендештер, бүгүнкү «Ак ниет Аманат» коомдук кайрымдуулук фонд тарабынан өтө турчу салтанатка кантип келүүнүн жолун айта кетсем, метро Нижегородская, Рязанский проспект, 7Д деген. Нижегородская метродон үчүнчү выходдон чыгып эле туура келсеңиздер, биринчи подземный переходдон өтөсүздөр. Өтүп эле могул жердин, могул зданиянын капталына басып келсеңиздер, «Салтанат Пелас» деген капталында турат. Азыр уже элдер келе баштады, буюрса, даярдыктар өтө жакшы болуп атат. Бул жерден экинчи кабатка чыгабыз. Даярдыктар өтө жакшы болуп атат, андыктан келип кетсеңиздер болот. Күншек, ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам. Даярдык кандай болуп атат, таксыр? Даярдык жакшы, Кудайга шүгүр. Столдорубуз кеңири. Элдерди күтүп атабыз. Вход деген бекер болот да, э? Кирүү акысыз, тамак аштарыбыз дагы бекер. Болгону ушу келип катышып кетсеңиздер болду. Батаңыздарды берип кетсеңиздер өтө.